Кудайберген базарынан ушул контейнер место сатылат. Жайгашкан жери центральный проход менен киргениңиздерде катардагы экинчи проход, В жана Г проходунда жайгашкан, 18Г деп аталат экен. Мынакей, 20 тонналык контейнер. Негизинен экинчи этажын кошо алсаңыздар деле болот. Азыркы учурда, мынакей, корейский машинелердин запчастьтарын сатышат, туугандар. Негизинен клиенттер деле көп. Мынакей, азыр мен бул жерде турган учурда деле запчасть сурап келген клиенттер деле көп болду. Анан 20 тонналык контейнер, экинчи этажын кошсоңуздар деле болот. Электр энергиясы бар экен и ушул мебелдери менен, ушул полкалары менен калат, туугандар. Так, алсаңыздар, сиздерге администрацияга барып оформить этип берет, администрациядан оформить этип берет, туугандар. Мынакей, мына ушундай болгон контейнер. Так, азыркы учурда жердин арендасы 8000 сом болот экен төлөмү. Алейкум ассалам. Кимге санат колодка? Азыр мынакей, биякта, мынакей, клиенттер тынчыбай келген учуру. Негизинен алсаңыздар, жакшы эле иштесеңиздер болот, туугандар. Бул контейнердин баасы 12 000 доллар. Дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0505 21 21 21, 0505 21 21 21. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, туугандар, дагы сүйлөшүүлөр болот.